Бишкек шаары Ак Ордо 3 конушунан өтө сонун планировкада түшкөн 2 кабаттуу бышкан кирпичтен тургузулган ушундай чоң здание үй шашылыш түрдө сатууга чыкты. Жеринин жалпы аянты 16 соток, бардык документтери так таза колдо. Анан бул жакта суу свети бар, анан ар бир столбага жарыктандыруулар орнотулган. Андан ары ушул көчөгө интернет кабелдери дагы тартылып келинген. Видеонун башында эле сиздерге тактар экен айтып өтөйүн. Ак Ордо конушу, Ак Ордо 3 конушу Эр Табылды көчөсү 19-даректе жайгашкан. Бул сквозной эки тараптан кирсеңиздер болот. Ушул биз турган Эр Табылды көчөсүнөн дагы кирсеңиздер болот. Аркы тарабы Бакубат көчөсүнөн дагы кирсеңиздер болот. Анан өтө сонун планировкада түшкөн экен. Жеринин жалпы аянты 16 соток, бардык айлана чети ушундай песка блок менен тосулуп, көчө тарабына дарбаза калиткасы орнотулган. Ушул курулуштун размери 24кө 12 размеринде түшкөн, бардык ушундай бышкан кирпичтен тургузулган. Анан ортодогу бөлүнгөн перегородкалары дагы бардыгы бир кирпич болуп, бышкан кирпичтен бөлүнгөн. Ушул зданиянын асты тарабы кенен орундук, бош орундук. Бул жагы ушул 12 метр чек арага чейин ушул зданиядан 12 метр. Ушул зданиянын артында дагы кошумча курулуштар бар экен. Кошумча бош аянтча бар экен. Ошол жагын дагы сиздерге көрсөтөлү. Мынакей центральный таза суу келген, трехфазка электр энергиясы дагы тартылып келинген. Азыркы үйдүн артындагы бош орундукка ушундай черешняларды отургузуп коюптур. Азыркы учурда бардыгы мөмө берип жаткан учуру мынакей көрдүңүздөр, бышып атат кана. Бисмилля. Ушундай көчөттөн 3, 6, 9, 12, 1, 15 түптөй бар экен. Кааласаңыздар бул жагына дагы кошумча курулушту курганы кенен орундук бар. Жана мен айткан Бакубат көчөсү ушул тарапта, бул тараптан дагы ворота коюп ачып алсаңыздар болот. Негизинен бул зданиянын үйдүн ээси садик кылам деп курган экен. Планировкасы ошондой болгон экен. Анан сиздер алсаңыздар дагы ошо садик катары иштетсеңиздер болот. Фундаменттери аябай бийик, тумба колонналары коюлган. Жүрүңүздөр, ичин дагы бир катар көрөйлү. Өтө сонун экен. Кудай буйрса, алсаңыздар, садик кылып койсоңуздар, бул айлана четте ушул Ак Ордо 3тө жашоочулар садикке муктаж. Анан бардыгы балдарын шаар тарапка алып барат экен. Анан сиздер ачып койсоңуздар, кудай буйрса, элге көп пайдаңыздар тиет. Мына бир катар тааныштырып баштайлы. Бул тарабында азыр склад катары колдонуп атат экен. Мынакей. Склад катары колдонуп атат экен. Яшиктери турат. Алсаңыздар, алып кетет яшиктерин. Мынакей. Бул жагын холодильник кылып коюптур. Азыркы учурдачы пеналарды чачып мындай ошо холодильниктин вентиляторлорун коюп, кааласаңыздар ушул жерин холодильник катары дагы пайдалансаңыздар болот. Ушундай холодильник ылайыкташтырылган комнатадан экөө бар экен. Бул размери 6га 8 размеринде экен. Аркысы дагы чоңураак экен. Азыр аркы тарабынын ключу жок болгон үчүн биз кирип көрө албадык ал жагын. Ал жагы узуну 11,5га, турасы 6 размеринде экен. Көрдүңүздөр, фундаменттерди көрдүңүздөр, өтө бийик кылып коюптур. Алсаңыздар, кудай буйрса, садик кылып калсаңыздар, ичини ашкана эмелерин мына тарапка куруп койгонго кенен бош орундук бар да. Анан бул жагына курсаңыздар, бул жагын ушу балдар ойноочу аянтчасы кылып койсоңуздар дагы болот. Азыркы учурда мына жагында дагы бир комнатасы бар. Бул жагына да пена чачылып, ошол холодильникке даярдалган экен. Холодильникке даярдалган, бирок жанакындай вентиляторлори коюла элек. Жана мен айткан ушул 6га 11,5 болгон размердеги комнатасы ушул жак. Бул жагы дагы бардык холодильник вентиляторлори коюлуп даярдалган да, даяр. Азыркы учурда бирөө жүгүн киргизип коюптур, ошого биз кире алган жокпуз. Көрдүңүздөр, алсаңыздар, садик кылсаңыздар, кудай буйрса, өтө сонун. Баасы $360,000. Кеми бар, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Жүрүңүздөр, экинчи этажга чыгайлы. Мына экинчи этажга чыккан лестницасын деле темирден жасап коюптур. Үстүн бир аз кооздоп, өзүңүздөр кудай буйрса бүтүрүп аласыздар. Ушундай. Экинчи этаж менен биринчи этаждын ортосу плита перекрытие менен жабылган, сонун.
Ушул жерден кирип туруп бул тараптан кирсеңиздер болот. Анан бул жагына кенен ошол жакта бир бөлмөсү бар, ошол жакка кирсеңиздер дагы болот. Бул негизи садикке планировка болуп салынган экен деп айттым го. Ошого мына жагын сиздерге бир катар көрсөтүп коеюн. Мына жагын кенен кылып бир эмеге ылайыкташтырылган экен. Залгачы. Ушул жерде баягы садиктегилердин майрамы, концерти ушул жерде өтө берет да. Кенен болгон активный зал деп коет го. Мынакей, бул жагы ошол жана мен айткан кошумча бош орундугу. Кааласаңыздар, эгерде садик кылып калсаңыздар, бала көбөйүп кетсе, бул жагына дагы кошумча салып алсаңыздар болот. Көрдүңүздөрбү? Бул жагы тоого жакын, тоонун карап, эс алып жатсаңыздар дагы болот. Көрдүңүздөрбү мына? Тоого жакын. Мына ушул биз турган зданиядан тети чек арага чейин 12 метр бош орундук бар. Көрдүңүздөрбү? Ушул жакка дагы ашканаларды салып, балдар ойной турган аянтчаны кылып койсоңуздар болот. Анан бул жери, мынакей көрдүңүздөрбү, ортосу 1,5 кирпич менен бөлүнүп тур бул жердики. Анан калганы бүт 1 кирпич менен бөлүнгөн. Бул жер ашканага ылайыкташтырылган. Ашканасын ушул жерге кыласыздар. Анан бул жагында дагы ушундай 5 комнатасы бар. Бул жагы санузел, душ бөлмөсү, ошо санузел, душ бөлмөсү. Бул жагы дагы бир канак, сабак өтөсүздөр ушул жерде. Анан бул жагында дагы бир ошондой эле чоң бир панорамный терезеге орундук калтырыптыр. Бул жагында бир гардеробный шкафтарды куруп койсоңуздар дагы болот экен. Өтө сонун экен. Келиңиздер, мына бул жагында дагы бир кенен бир узун зал бөлмөсү бар экен. Эки терезеге орундук калтырылган. Потолоктору дагы аябай бийик экен. Көрдүңүздөрбү? Үстүн экинчи этаждын үстүн жапканда жыгачты таштап туруп үстүнөн ылай менен жаап коюптур. Бул жагы дагы бир чакан бир бөлмө. Мынакей, мугалимдердин бөлмөсү кылып койсо болот да, садик болгондо. Анан бул жагы мынакей. Сонун баягы балдардын памперс эмелерин алмаштырган комната кылып койсоңуздар болот экен да. Чоң бир панорамный терезеге орундукту калтырган. Анан бул жагын ошол дагы бир жуунуучу бөлмө, санузел, душ, ажаткана кылып койсоңуздар болот. Жеринин жалпы аянты 16 сотых. Бардык документтери так таза колдо. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, баалашып туруп аласыздар. Кудай буйрса, ушул айылды садик менен камсыз кылсаңыздар болот экен да. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Бул зданиянын размери 12ге 24 болуп, 2 кабаттуу болуп, бышкан кирпичтен тургузулуптур. Баасы $360 000 сүйлөшүү жолдору бар. Суу свети келген, интернет кабели тартылып келинген. Быйыл эми ушул Ак Ордо 3 конушуна газ канализация дагы келет деген пландар бар экен. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Сиздер менен тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум.